Баардыгы бактылуу боло алат. Бактылуу болуш үчүн депутат болгондун кереги жок. Бактылуу болуш үчүн министр болгондун кереги жок. Падыша болгондун кереги жок. Падышанын кул болгонун кереги жок, кулдун падыша болгонун кереги жок. Байдын кембагал бактылуу болуш үчүн бай кембагал болсун. Андай кереги жок. Байлыгында бактылуу болот. Бийлигинде бактылуу болот. Кембагалдыгында бактылуу болот. Бактылуу болуш үчүн эркек аял болбой эле койсун. Аялдар эркекке окшобой эле койсун. Бактылуу болуш үчүн кереги жок мунун. Эркек эркектигинде, аял аялдыгында бактылуу боло алат. Алла Таала пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга ырайымдуу жашоо берген, бактылуу жашоо берип жөнөткөн. Ошол жашоону тандасак, бактылуу болобуз. Ал жашоодо тазалыктын жашоосу, такыбалыктын жашоосу, ынтымактын жашоосу, сый урматтын жашоосу, кечиримдүүлүктүн жашоосу, боорукерликтин жашоосу, бири бирибизге ырайымдуулуктун жашоосу, сабырдуулуктун, Алланын бергенине шүгүрчүлүктүн жашоосу. Пайгамбарыбыз алып келген нурлуу жашоо, берекелүү, ырайымдуу жашоо, баардык адам бактылуу боло алат. Курсак ачы дагы, тогу дагы, аз жашаганы дагы, көп жашаганы дагы, кембагалы дагы, байы дагы, эркеги дагы, аялы дагы бактылуу боло алат.